Бүгінгі сыйлық мен үшін күтусіз болды. Бұл туралы УКМК-ның төрағасы Камчыбек Ташиев сыйлық алған соң журналистерге білдірді. Садыр Нұрғожаевичке разычылық білдірем. Көп жылдар өтсе да, бізден емгейімізді бағалап бергеніне. Ал емі УКМК-ның бүгінгі күні атқарып жатқан жұмыстарының ең негізгі бағыты мемлекетімізден қауіпсіздігін қамсыз қылу дейді ал. Негізінен бүгінгі сыйлық мен үшін өте күтусіз болды. Мен шындығында ұшыл мемлекетіміздің басшысы Садыр Нұрғожаевичке разычылық білдіремін. Көп жылдар өтсе дағы, көптеген жылдар өтсе дағы бізден емгейімізді бағалап ұшыл берген дегені бұл негізінен. Мектепке ағасын ерчіп барған, телефон қармап келемге жатып алған баланың апасы сүрет туралы айтып берді. 1 сентябрда социалдық тармақтарға телефон қармап келемге жатып алған баланың сүреті тұрады. Сүрет Қазақстандың Карозен айылындағы мектепте тартылғаны малым болды. Қазақ ЧМК-лары бала жана аның апасы менен майы құрышты. Баланың аты Жанасыл, ал мектепке оқу үшін емес апасы менен ағасын ерчіп барған. Биыл дагы бир балам 7-нчи класска көчтү. Жанасыл биз менен чогуу барды. Бир убакта чарчадым деп, тоголоктолгон килемге жатып алыптыр. Аны бирөө сүрөткө тартыптыр. Ким экенин билбейм. Бул сүрөт социалдык тармактарга тарады. Ал ошол учурда телефондон эмнени көрүп жатканын билбейм дейт баланын апасы Бакыткүл Жакупова. Баланын апасы дал ушул мектепте ашпозчу болуп иштейт. Бала чоңойгондо куруучу болгусу келерин айтат. Жанасыл 6-1 туғандың кечесі. Биыл ал 4 жашта. Мектептің жанында бала бақча бар. Ағалары аны ал жаққа алып барышатта 1 сентябр күні аларға оқшып, Жанасылда костюм кейгісі келді дейді апа. Бишкекте маршрутка жол қырсығына қабылды. Бишкек шарының Абдрахманов көчесінде жүргіншілерді ташыған кеше автобус жол қырсығына ұшырады. Бұл турасында жерінде іштеп жатқан милиция қызматкері репортер кейжеге білдірді. Малыматқа қарағанда жол қырсығынан жабырқаған жүргіншілерді тез жардам қызматы алып кеткен. Бір оқаның қанша кеше жабырқағаны туралы малыматы жоқ. Жол қырсығына қабылған кеше автобусты эвакуатор алып кетті. Бишкек шаардык сотунун 2 сентябрдагы чечими менен блогер Ырыс Чекшеналиев камакта калтырылды. Кабар агенттигине соттун басма сөз кызматы билдиргендей, шаардык сот 1 май райондук сотунун чечимин күчүндө калтырды. Биле кетсек райондук сот 19 жаштагы блогерди Бишкектеги номер 1 тергөө абагына 14 октябрга чейин камоо боюнча чечим чыгарган. Эскерте кетсек, политузник баракчасына жарыялаган маалымат боюнча кылмыш иши козголуп, анын администратору Ырыс Чекшеналиев, ички иштер министрлигинин тергөө кызматына чакырылган. Чекшеналиевге карата кылмыш жаза кодексин 278-чи беренесинин масалык башаламандык бийлик өкүлдөрүнүн мыйзамдуу талаптарына жигердүү баш ийбөөгө жана масалык башаламандыктарга чакырыктар, ошого тете жарандарга зомбулук көрсөтүүгө чакырыктар деген кылмыш иши козголгон. Атай Бейшенбек. Теңиз бөлтүрүк кумтөрдү башкарып турганда 30 000 доллар айлык алган. Эмнеге муну ачык айтпайбыз? Теңиз бөлтүрүк кумтөрдү башкарып турганда 30 000 доллар айлык алган. Эмнеге муну ачык айтпайбыз? Бул тууралуу жарандык активист Атай Бейшенбек саясий коктейль берүүсүндө кумтөрдүн айланасындагы соңку окуяларга байланыштуу суроого жооп берип жатып билдирди. Кыргызстандын атынан Центрадагы директорлордун кеңеши теңиз бөлтүрүктү бекитип бергенбиз. Ал жака барганда купуялуулукту сактайм жана башка деген сыяктуу келишимге кол коюп берген. Ал кайра Кыргызстанга келип кумтөргө тышкы башкаруучу болуп дайындалганда теңиз бөлтүрүктү Центра сотко берген. Быйылкы жылы 15 февралда Онтарио соту чечим чыгарып 310 000 долларлык доого жыккан, деди Атай Бейшенбек. Жарандык активист маек учурунда Онтарио сотунун соттук териштирүү учурундагы стенограммасын көрсөттү. Бөлтүрүк кенди башкарып жатып 30 000 доллар айлык алып жатат деп жазылып турат. Демек биз аны жалдап алып келген менеджер катары кабыл алышыбыз керек. Бирок ал мен патриот элем, кыргызга күйүп келдим деп нечен жолу маек берди. Эмнеге биз анын айлыгын ачык айтпай жатабыз, деди ал. 2021 жылы да теңиз бөлтүрүктүн 30 000 доллардан турган айлыгы тууралуу жергиликтүү басылмаларда жарыяланган. Буга карата Кумтөр Gold Company ишканасы жооп берип, анын кыргыз өлкөсүнүн мыйзамы
жана эл аралык стандарттардын талабына ылайык иштей турганын айтышкан. Так канчайлык алары айтылган эмес. Бүгүн 2 сентябрда Калдарбеков Элдияр Султанович Кыргыз Алтын АК башкармалыгынын төрагасы болуп дайындалды. Бул тууралуу аталган акционердик коомдон билдиришти. Ошондой эле төраганын орун басарлары дайындалды. Алар Турдукожоев Куанычбек Касанбекович, Риспаев Куанышбек Эркинбаевич жана Өмүралиев Бекмурза Асаналиевич. ЭИП Кыргызстан айлык акынын өсүшү боюнча алдыга чыкты. Евразия экономикалык биримдигинин бардык өлкөлөрүндө 2022 жылдын биринчи жарым жылдыгында орточо айлык номиналдык эмгек акы өстү. Мындай маалыматты Евразиялык экономикалык комиссия билдирди. Номиналдуу жана реалдуу эмгек акынын эң жогорку өсүш темпи Казакстанда жана Кыргызстанда катталды. Ошол эле учурда эң аз орточо айлык номиналдык эмгек акы Кыргызстанда катталып 23,19 миң сомду же $279 эң жогорку Россияда 61,19 миң рубль же $828 түздү. Ал эми Россияда менен Белоруссияда январ-июнь айларында реалдуу эмгек акынын 2021 жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу тиешелүүлүгүнө жараша 1,13% жана 0,13%га азайганы байкалды. Ишкер Илги Шаменов өзүнүн Facebook-тагы баракчасы аркылуу Садыр Жапаровго кайрылып, айыл чарба министрлигинин жетекчилик кызматын сурап, туңуюктан чыгарам деп убада берүүдө. Урматтуу Садыр Жапаров, сазга батып, коррупцияга чөмүлүп бара жаткан айыл чарбасын көрүп, жүрөк ооруйт. Министрдин ордун мага бериңиз, олуттуу иштерди кылып, тез арада бул туңуюктан алып чыкпасак, айыл чарбасын биротоло жерге көмөбүз. Балык чарбасы, айыл чарбасы өлдү, дыйкандар, ишкерлер ыйлап жатат. Бир өзгөрүү болгон жок. Тескерисинче артты көздөй, катуу ылдамдыкта өзгөрүүлөр болууда. Министрдин орду атасынан калса дагы эмне болуптур? Мен сизге душман эмесмин. Кыргызстан баарыбыздыкы. Сиз Кыргызстан үчүн кандай күйсөңүз, биз сизден ашса ашарбыз, бирок кем калбайбыз. Кыргызстандыкы 1-2 жыл ичинде агрардык өлкөгө айлантып, экологиялык жактан таза продукцияларды өндүрүп, 2-3 эсе кымбат баада сатууга шарт түзүп берем деп айтылат анын кайрылуусунда. Илги Шаменов нарындагы жетим тоонун казылышына каршы чыгып, бийлик тараптан куугунтукка кабылганын айтып чыккан, өзүнүн балык чарбасындагы жабууга аргасыз болгонун шардана кылган эле. Ал ортодо унаасына граната коюлуп, өкмөттөн жан сакчы сураган, ал балык чарбасы менен алектенет. 100 000 сом, $500, 200 евро. Ош базарында чет өлкөлүк чаранды карактап кетишкен. Бишкектеги базарлардын биринде чет өлкөлүк чарандын акча каражатын ордап кеткен шектүү кармалды. Чет өлкөлүк чаран ички иштер органдарына кайрылып, 26 декабрь күнү болжол менен 6:40 чамасында Бишкек шаарындагы Ош базарынан белгисиз адамдар сумканын ичинен 100 000 сомду, $500, 200 еврону жана 120 000 тенгени урдап кетишкенин билдирген. Кылмыш ишинин шектүү катары Нарын облусунун тургуну кармалды. Ал мурда бир нече жолу соттолгон. Жогорудагы кылмыш ишине тиешеси бар дагы бир жаранды кармоо боюнча чаралар көрүлүп жатат. Иликтөө иштери жүрүп жатат. Чүй, мурдагы аялын зордуктаган киши колго түштү. Сокулук районунун Күнтүү айылында мурунку аялын сабап зордуктоого шектелген жаран кармалды. Бул тууралуу Чүй облустук милициядан билдиришти. Алардын маалыматына караганда 1 сентябрь күнү Сокулук райондук милицияга 1987 жылы туулган жаран кайрылып, 31 август күнү саат 22:30 Күнтүү айылынан мас абалында мурунку күйөөсү тарабынан дүкөндүн жанынан физикалык күч колдонуп, өзүнүн эркине каршы жыныстык катнашка барганын айтып, ага чара көрүүнү суранган. Аталган факт зордуктоо менен каралган кылмыштын негизинде Сокулук районунун ички иштер башкармалыгына катталып, кылмыш иши козголгон. Ыкчам иликтөө иш-чараларынын жүрүшүндө милиция кызматкерлери тарабынан ошол эле күнү кылмышка шектүү катары 1984 жылы туулган жаран кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Тергөө иштери уланууда.